Спорттук беттеш физикалык даярдыкты гана камсыздабастан, эмгек жамаатынын ынтымагын да арттырат. Кечээ Бишкекте Кумтөр Голд компаниясынын кызматкерлери арасында кезектеги футболдук мелдеши болуп өттү. Иш чарага кен казуучу компаниянын жетекчиси да катышып, баардык командаларга ийгилик каалады. Кумтөр ишканасы баардык ушу коомго пайдасы тийген баардык иштерди өзүнүн чын дили менен жасап келет. Ошонун алкагында дагы ушул спортко дагы биз өзгөчө көңүлдү бурабыз. Ынтымактын, бири бирине колдоо көрсөтүп, жардам кылышып, баягы кандайдыр бир чечим болоордо ошону чечкиндүү чечиш, ошонун натыйжасы эмнеге алып келет, ушул футболду, кичи футболдон да көрсөк болот да. Мунун баардыгы, албетте, ушул спорт деле эмес, андан кийин ушул бөлүмдөрдүн өзүнүн баягы күнүмдүк иш процессинде колдонууга дагы жакшы баягы өзүнүн жардамын көрсөтөт. Мамлекеттик ири ишканасынын эмгек жамаатынын футболдук беттешинде жалпысынан 11 команда күч сынады. Мелдештин жыйынтыгында мыкты командаларга кубок, медалдар жана мындан сырткары мыкты чабуулчу, мыкты дарбазачы, мыкты коргоочу байгелери ыйгарылды. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7-канал.